Ассалому алейкум, Кыргызстан! Мен Исаев Марат Орозматович, Москва жергесинен чоң салам жолдойм. Ошону менен бирге сотрудник полиции Артем Королюк менен болгон бири бирибизге мамилебизди айтып берсем, уруксат берсеңиздер. Биз, өзүңүздөр билгендей, 2016-жылы 11-февраль күнү метродо аялды куткарып калганбыз. Ошондон кийин экөөбүз звонок кылып, сүйлөшүп, жолугушуп турабыз, семьябыз менен катташабыз. Анан айтып кетчү нерсе, ошол 11-февраль күнү экөөбүз экинчи туулган күн өткөрөбүз. Жакшы жерде отуруп, болгон окуяны жана алда койгон максаттарды, кандай мамилелерди сүйлөшөбүз семьябыз менен. Эмне демекчимин? Бул жерде Российский Федерациянын законун туура колдонсоңуздар, жашооңуздар жеңил болот. Ошону менен бирге Кыргызстанга чоң салам дагы бир жолу. Тынч бололу, аман бололу. Ошол, бар болуңуздар.